Туугандар, Ошский райондо мына ушундай толугу менен бүткөн сонун домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Мына, сырткы фасадтарын сонун кылып жасап койгон кези. Так дареги Ош шаары, Ошский райондо жайгашкан, мына, Мунара Строй курулуш компаниясы куруп жаткан домдун алдында турам. Мунара Строй. Сатылуучу квартирабыз, ошо айнектери дагы мына двор тарапты карайт экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Ошский райондун базарчыгы бар го, центри. Ошол жерден Жийделик тарапка, эй, Жийделик дейм да. Шарк тарапка түз жүргөнүңүздөрдө, мына, оң жакта ушул домду көрө аласыздар. Байкаңыздар. Көрдүңүздөрбү? Дадабай ата кафесинин артындагы, мына, Элит Стройдун алты этаж домдору дагы көрүнүп турат. Ошол жактан келсеңиздер деле болот. Так дареги Ошский район. Туугандар, квартирага келип калдым. Мына, бешинчи этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Ушул квартира сатыкка чыгып аткан кези. Бир бөлмө, эшикти ачып кирсеңиздер, бул жагы кухня болот, билесиздер. Мына жагы конок бөлмө и бул жак баарыңыздар билген душ. Бешинчи этаж, 47 квадрат метр. Отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Ошский райондо, билесиздер, отопление центральный болот. И мына ушул жерден шаардын буш буштары көрүнүп турат. Күн тиет эң негизгиси. Күн тиеби дегендер бар да. Күн тиет. Мына, туугандар. Кухня и бул жака чыксак, балкон. Мына, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Жакшы, өтө сонун. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы. Менимче, баардыгын айттым, көргөздүм, түшүндүрдүм. Бир бөлмөлөр өтө бир тез сатылат, андыктан аракетти кылып алып коюңуздар демекчимин. Мына, достор. Душту көрдүңүздөр, а? Ичи чоң, кенен, сонун экен. Так. 47 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1000 доллардан бааланды и кеми бар, түшүрүп берет. Соодалашып, сүйлөшүп ишти кыласыздар. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Аракетти кылыңыздар. Эртең баалар кымбаттап кете элек деп алып коюңуздар.